Бийик болуп Ала Тоодон бактыңар, балдай таттуу сүйүү таптыңар. Көңүл кушу бири бирин жактырып, кошак кудай канат кактыңар. Тагдыр буйруп, ушул күнү баш кошуп, той өткөрүп турган чактыңар. Келиңиздер деп сыйга чакырып, конокторго эшик ачтыңар. Жар болгула ата энени сыйлаган, жалпы журттан урмат жыйнаган. Жашооңорго ынтымакты каалайбыз, жан болгула сүйүп кыйбаган. Ла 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 ла, oh, yeah. La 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 la, oh, yeah. Жүрөгүңөр махабат деп кагылсын, жүзүңөрдөн бакыт жагылсын. Куда болуп эки тарап достошуп, кубанычтар толкуп агылсын. Куттуктайлы эки жашты чын дилден, коломтоңор өчпөй жагылсын. Аксакалдардын батасы тийип, алды үнү үйдө жаңырсын. Жар болгула ата энени сыйлаган, жалпы журттан урмат жыйнаган. Жашооңорго ынтымакты каалайбыз, жан болгула сүйүп. Келиңиздер. Келиңиздер. Алейкум. Кудалар, кудагыйлар, кош келипсиздер. Келген кадамыңыздарга гүл бүтсүн дейли. Көрсүн деп көздү берген, уксун деп кулакты берген, туйсун деп жүрөктү берген, бассын деп бутту берген, бүткүл ааламды жараткан Аллах Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун дейли. Сиздер менен биздерди ушундай жайылган ак дасторкон үстүндө амандаштырып, саламдаштырып отурган жараткан Алла Таалага миң мәртебе шүгүрчүлүк этели. Кынымдардан кылымга ашкан кыргыз, кыяматка карабай кыйла жолду баскан кыргыз, дүйнөсүн кризис каптаса да дүңгүрөтүп той болуп жаткан кыргыз деп жайылган ак дасторконго оомийин деп аксакалдардан батаңыздарды бериңиздер. Алла таалам тойго той улансын, турлансын, эки жаш бактылуу болсун, кармаган колдор ажырашпасын. Шулар да азыр небере чеберели алдын аркасын мал бассын. Шулар да бизге ошол жерге окшоп тойлорду кылып, небере чебере тойлоруңуз ушул жерде бакыт талай болсун, дайым бактылуу тойлордун үстүндө тойлор боло берсин. Кармаш ажыр ойноп, боло берсин. Айтканыңыз келсин, бар болуңуздар. Кудалар, кудагайлар, эми бир эки пияла чай ичели, нанга кыраңыздар, нандан алыңыздар, даамдан ооз тийиңиздер. Андан кийин арабызда тааныганыбыз бар, тааный элегибиз бар. Бир эки пияладан кийин тамак ооз тийгенден анан таанышалы сиздер менен. Келиңиздер, нандан алыңыздар. Орун талашып. Жок, талашпайт, талашпай жок. Талашпай жок. Кудалар, кудагайлар, көчкөнгө кыргыз калкым бар, күүнүбүз кыргыз салтым бар. Көргөнү келдик сиздерди аманбы тууган жалпыңарды. Мынакей күн чайыктай ачылып, алыстан айттык саламды. Ассалому алейкум, ардактуу биздин куда кудагайлар, тууган бир туугандар, аманбы дейли. Кудай кошкон куда болот, пайгамбар кошкон дос болот дейт. Куда болгончо кууруп ийилип сыйлаш, куда болуп калбасаң, кул да болсо сыйлаш дейт. Эки жакшы тоого чыкса кудалашып түшөт дейт, эки жаман тоого чыкса угалашып түшөт дейт. Эки жаман жолукса уруш болот дейт, бир жакшы менен бир жаман жолукса дуруш болот дейт. Топурак менен суу ылай болсо, ал эми эркек менен аялы жубайы дейт. Аларды кошкон мынакей жараткан Алла Таалам Кудай дейт демекчи. Кудалыгыңыздар 1000 жылдык болсун, кош келипсиздер деп бир алакан чаап кол чабуулар болсун. Анан мынакей кыргыздын салты менен, кыргыздын наркы менен куда кудагыйларыбыз кулдугун уруп келип атыр. Уулду үйлөп, кыз алып учуңуздар толуп узарып отур бүгүн. Анан жалпы ушул кудаларым, кудагыйларым келет деп ушул жерге ак дасторконду жайнатып, ысык чайды кайнатып, кой жылкысын сойдуруп, дасторконуна койдуруп, бар тапканын жайнатып, жаштарга жакшы бир ак батасын алайын деп турган бүгүнкү той ээлерин астыбызга чакыралы. Жылдыз эжекемди, Казакбай байкем, Гүл эжекемди, келиңиздер, ортого келип бериңиздер. Бир кол чабуулар болсун. Албетте, кудалар, кудагыйлар, кыргызда жакшы сөз бар. Жалгыз тарак бак болбойт, бак болсо да шак болбойт деп. Сенин ушундай көрктүү тоюңда алтын болгон бир туугандарың болбосо, сенин тоюңда көрк болбойт деп. Мына ошол Жылдыз эжекемдин жеңирин жерден алган, оорун колдон алган, астыда жүрсө ак жолтой, артта жүрсө сан колдой, жалгыз тарак бак болбойт деп анысы кандай, мынакей жалпы тууган бир туугандар, куда кудагыйлар менен сиздер менен таанышалы деп турабыз. Келиңиздер, бир туугандарды бир кол чабуулар болсун дагы. Бир туугандарды, эжекем, Гүл эжекем, өзүңүз, э? Кош келдиңиздер, кудалар. Бул болсо мынакей кудагыйыңар, келиниңердин апасы. Келиниңердин атасы кайтыш болуп калган, 3 жыл болду. Нурбек байкем көзү өтүп кетти. Эми аттың дүйнө. Анан мынтип балдары бүгүн баштарыңарга баш кошулуп, сиздер келин кылып алып отурасыңар. Бизге дагы баш кошулуп, мынакей кудагыйыңар аты Жылдыз. Анан кийин биздин Нурбек байкемдин өзү негизи сегиз бир тууган болчубуз. Анан экөө агабыз менен инибиз өтүп кетти эле, алты кызбыз. Эң улуу эжекебиз Нурмира, финансист болсун, Миңкуш менен Жумалды тейлеген киши эле убагында. Бүгүн болсо пенсионер, бирок ошого карабай эле Бишкек менен Жумгалга мындай тилге укмуш каттап. Аты Нурмира, бизден келет анан. Кудага барып. Анан бул Нурмира эжемден кийин сиздин кудаңыздар болчу, Нурбек байкем болчу. Анан ал Нурбек байкемден кийин менмин. Мен болсо мына менин жубайым бул киши менен бир көп бир жылдардан бери ушу коңшу жашап келатабыз экөөбүз. Бир жаздыкка кээде жатып алабыз, эки жаздыкка жатып алабыз. Менин коңшум, аты Казакбай, менин жубайым. Андан кийинки, менден кийинки дагы бир сиңдим азыр Москвада эмгек кылып жүрөт. Андан кийинки инимдин эме жубайы, аты Назира, бул да Жумгалдан келди. Тилекке каршы, ушу инибиз да көзү өтүп кеткен, былтыр өтүп кетти. Мынакей жубайы келди, бул баласы Назира кудагыйыңар. Анан бул Камчы, ушу инимдин баласы. Бул болсо келини ошо инимдин. Ошо инимдин арты жакшылык болсун деп быйыл келин алдык. Былтыр алдык, ноябрда алдык, былтыр ноябрь, былтыр болуп калды. Андан кийинки сиңдим Ырыскүл, Ырыскүлдүн жубайы Нурик. Мынакей Нурик болсо эме, өзүңүздөрдүн эме, Ноокаттан болот, Ноокаттын кулуну, биздин Жакшы күйөө балабыз Нурик. Нурик Бишкек курулушта прораб. Ырыскүл сиңдибиз болсо акушер гинеколог. Төрөй турган келиндер болсо жазыла бергиле баарыңыздар. Андан кийин биз жак бүттүбү? Зина Максаттар. Зина Максаттар келе элек, келгенде тааныштырам. Андан кийин мынакей кудагыйыңардын иниси Самат, чоң бизнесмен. Анан ушул кишиден дагы көп консультация алсаңар болот. Жубайы келе элек, кеч элек, жумушта, университетте балдарга сабак берет. Окугандар болсо, тиги зачетный книжкаңарды даярдап бергиле. Андан кийин эме, Максат дагы келет ананыраак, баягы барбады беле таанышканычы. Эме, жеңебиздин кийинки эме, инисинин, улуу инисинин жубайы Айсулуу. Эртең эле силерди тоспой Сингапурга учкан атат Максат. Анан Жакубу дагы жана сиздерге эме, аркан тоскон бала, ал дагы ошо кичүү кудаңар, жеңебиздин кичүү. Анан эң эле чоң, андан кийин мына кудаңардын, ошо кудаңардын, көзү өтүп кеткен кудаңардын орун басары, бир эркек, эки кызы бар. Мына аты Эмир, кудаңардын ордуна кармай турган ушул Эмир кудага. Ай, бир кол чабыңар. Анан артында жүрөсүң, мына бул сиңдим болсо өзү эле айтып турат, баскетболистка, Кыргызстандын командасында ойнойт. Кечээ эле матчтан келди, матч, матч, ошого барып. Альбина, ошо кудаңардын эң кичүү кызы. Анан дагы бир чоң кудабыз бар, алыскы көлдөн келди, тенеке жаныңыздарда отурат, чоң куда. Ай, баракелде. Бир туугандар, таанышып бүттүкпү? Бар болуңуздар, кетпей туруңуздар, келиңиз. Мен да таанышалы. Алыстан атарып келген бизден. Бүгүнкү Ассаламу өрүбүздүн алейкум. көрк болгон кудалар, келиңиздер. Ассаламу алейкум. Биз мындай карасак, өткөндө жанагы көрүшкөндөн кийин көзгө жылуу учурап, өзүбүзчө эле бир жакшыны болуп эле кылып атабыз. Мынакей Кудайым ушинтип бизди да насип кылып, ушул эки жаштын жакшылыгын алып келип калды. Ушу эки жаш бактылуу болсун. Ушу эки жаштын бактысы, алардын бактылуу болгону мынакей ата энесинин бактылуу болгону. Ата энесинин сиз айтып кетмекчи, жалгыз тарап бак болбойт дегендей, мына ата энесинин аркасында, астында жүргөн мына бир туугандары силерге конок болуп келип отурат. Эми биз тааныштырып, бир чекесинен мындай кылып айтып кетейин. Анан кийин бизде атын айтканда туура эмес айтып койсоң, капа болуп калат да. Анан мен быяктарын айтып берем дагы, көрсөткөндө аттарын өздөрү эле айтып берет. Ошон үчүн баштаганыбызда эле мен кудадан баштабай эле, кудадан баштабай эле коеюн. Эң улуу агасынан баштайын, а. Аке, мынакей Кербен шаарында турат. Кербен шаарында учурунда автобазанын начальниги болуп пенсияга чыккан жездемин эң чоң улуу акеси. Атыңызды айтып коюңуз, куда. Юсуп ажы. Юсуп. Аябай. Жакшы, кудай, жакшы. Андан кийинки селет жездемин акеси. Бул жакта жүргөн, буну таанып, өткөндө жолукканда, жагылгандар таанып калдыңар. Бул жакта, Бишкекте туруп, Токмокто көп жыл турду. Азыр Бишкекке көчүп келиптир, Бишкекте турат. Жакшы. Ажеке. Атым Мухаммед ажы. Рахмат. Кудабыздын агалары экен. Андан кийин жездем жагы болгондо акеси, эки акеси, эми чоң эжеси айылда турат, баатыр эне, колунан көп иш келет, отурган жерден баардыгын башкарган, баардыгынын үстүндө эң чоң улуу эжебиз. Эже, атыңызды, мына өзүңүздү көрсөтүп коюңчу. Аябай. Суранганыңа турдум. Атыңызды. Махабат. Махабат эже. Баракелде. Койгонуңузга рахмат. Андан кийинки эле жесте. Жестем айтайын, жестеме ой да, бул жесте, бизде жестемин жестеси болот. Караванда турат бул дагы. Жестем эч качан жалгыз жүргенди жаман көрөт, жанында дайыма жубайын алып жүрөт. Жубайы мынакей, туруп койбойсуң. Рахмат. Атым Мария. Жакшы. Жесте, атыңыз? Атым Мамытхан. Мамыт. Жакшы. Булар алыс жолдон келип, каравандан келгендер, Аксыдан келгендер, Кербенден келгендер. Андан кийинкиси келгенде эле ажекени, жанагы жубайын айтпай коет да, молдо болуп калгандан кийин агайын да. Ошол звонда, ошон үчүн мына эми кеч болсо дагы жеңем, өткөндө эле тааныштыргам, алтындай болгон жеңем тамакты жасаганда ушундай жасайт дейсиңер. Ооба. Мынакей, ушунун баардыгы бир туугандары, куданын бир туугандары. Бул кудаңыз мынакей. Ислам, Ислам. Аябай, баракелде. Ислам. Жакшы, Ислам куда, жакшы. Жестемин бул биринчи кудасы эмес, бул экинчи баласын үйлөп атыр. Биринчи баласын үйлөп, жайлап келген. Ал менен ырааза жакын, куда эмес, дос болуп калган. Эми ошо досу менен тааныштырып коеюн эми сразу эле. Мынакей досу, биринчи досу. Менин атым Санжар. Жакшы, жакшы, Санжар. Өзү оштук жигит болот. Анан кийин бул жак куда. Кудагый болот. Мына бул жактан жестем тарапты, жестем тараптан. О, мен мына бул жакта жестем тараптан дагы бул ажекенин баласы. Нурслан. Руслан, Руслан. Руслан. Ажым баласы. Эми эркек тарап бүткөндөн кийин эне тарап кетет да. Бул Нурсултан жанагы менен келип калып калды, айтты. Алар да, анан булар өзүбүздүкү да. Эми бул жанагы болгондон кийин Жеңени айтыш керек. Адем айтты. Апасы тараптан. Тайкелер, э? Тайке. Тайке. Тайкелер эң улуу бизде дагы. Биз өзү жети бир тууган болгонбуз. Экөөбүз өтүп кетти, эң улуу эжем өтүп кетти, эң улуу агам өтүп кетти. Азыр ошолдон жагы болгондо эң улуу эжемин күйөөсү жездем мынакей биякта. Бул жездем. Алайбек. Алайбек. Анан кийин апам эки эле бир тууган болгон. Кыздан апам болгон, аялдан тагам болгон. Андан эркектерден. Анан кийин алар, андар дагы көзү өтүп кетти. Эми бул жерде тагамдын көзү өтүп кетсе дагы, жанында жубайы бар. Мынакей жеңем, тай жеңем, жалгыз жеңем. Бул жак. Бул Кызыл Капчыгай деген жерден келди. Бул да Аксыдан келди. Аксыдан. Эң айылдын чекесинде Кызыл Капчыгай деген жер бар. Кош келипсиз. Андан кийинки эжем, бир тууган эжем, өзүбүздүн апчебиз, мынакей Гүлзат апчем. Гүлзат апчем. Гүлзат апчемен кийинкиси эле бизде кудагыйыбыз. Айбай, кудагый. Кол чабуулар болсун. Кудагыйдын көйнөгү мощный экен. Ар кимге. Размер өзүнө точный экен деп коет. Атым Рахат. Кудагыйдын өзгөчө болуш. Бул Рахат апчеден кийин эле андан кийинкиси менмин. Менин атым Абдимитал. Абдимитал деп туруп, биякта айылда азан айтып коюлган, шаарга келгенде орустардын арасына түшүп калып туруп, Абдизин алып салышкан. Анан кийин Митал эле болуп калган. Мен Миталмын. Менден кийинки карындашым Назира. Назира. Айбай. Мынакей. Андан кийин мына жанагы айтып аткан жездемин, Алтын апчемин кызы Дамира. Жанагы өтүп кетти акем, эң жакшы ал жерде силерге сөз бербейт болчу, тамаданын кереги жок болчу. Ал өзү ошондой сөзмөр, ушундай адам болчу, киши болчу. Сиз деле бербечүдөй сезилип атасыз. Мен сүйлөй албайм да, ошол бар. Ал вообще аны мындай кое берет. Анын кызы мынакей, атасына окшош өзү. Кыз болсо дагы эркектей мамиледе жүрөт. Андан кийин бизде бияка келгенибизде дагы эч ким калып калбады. Тиги жакта мынакей куртка менен бизнесмен. Суук жактан келип. Бизнесмен, постоянно кечигип жүрөт. Ага силер деле көнүп каласыңар, биз деле көнүп калганбыз. Тагам, бул менин ошо мынакей жалгыз жеңемин мынакей баласы, тагам болот меники. Баласы экен, э? Жакшы. Тагам. Атын билбейм. Атым Беки Бекдөлөт. Мына анан кийин очередь келип айланып эле, мынакей бизге бул жерге келгенде Нурсултанды баардыгыңар тааныйсыңар. Бул мынакей куда кудагыйыңардын чоң уулу. Нурсултан. Бексултандан улуусу ушул Нурсултан. Келинчеги, сразу айтып, келинчеги бол. Келинчеги ал. Эми баардыгын тааныштырып өттүк. Тетиги жанагы камерачы, ал эң улуу эжемин кызы. Ал өзү ошондой менен жанагы столго деле отурбайт, ушинтип эле жүрөт. Өзүң келинчегиң. Куда, үйгө кечинде кетип атканда нормальный раак кетип. Азыр мен айтып коеюн, анан кийин атын айтат өзү. Мен Гүлназ атым. Өзү Гүлназ. Столго отурабы, турабы, бирдей. Жанагы жиндин чоңунан эмес, кичинесин деген. Ушул менин кошунам. Кудайым кошкон кошуна ушул. Жакшы. Мен баардыгын эле бүттүм окшойм. Ай, баракелде, бар болуңуздар. Рахмат. Жаштар бактылуу болсун деп кетпей туралы, тууган бир туугандар, келиңиздер, мына ушул жаш алыс жакта кел, чет жакта кел. Эки жаштын кармашкан колу түбөлүк болсун дейли. Кудагый, Кудай буйруса, жыл айланбай эгиз неберели болуңуздар. Эгиз неберели болгондо биринин атын Жайнак, биринин атын Тайлак, экөө жезин деп, кудагый ортосуна сип-сибеши каймак, анан экөө каймакталашып уруша кетсе, экөөнүн эки бутунан шарт этип байлап коюңуздар дейли. Жезде, эми таанышуу болду. Мен да бир сөз. Анан ушул Бексултан менен Айелта. Жезде, таанышуу бүттү. Эми баардыгы таанышып бүткөндөн кийин куданын Кулдугубуз бар. Кулдугубуз бар. Кулдугубуз. Ай, баракелде, кулдугуңуздар кудайга бар болуңуздар. Бексултан менен Айелта мына ушул Жуңгал менен Жалал Абадтын. Аксысынан келип отурган куда кудагыйлардын ортосунда алтын көпүрө болсун дейли, жаштар. Мына ушул жаштарды эки жаш кармашып жүрсүн колуңар, ишке ашсын максат оюңар, турмуштун балын таткыла да, таалайдын нурун чачкыла дейли. Той болуп бүгүн жергемде толкуган майрам элдерге ак ниет таза болгула, ак батасын бергенге демекчи. Баягы жаштар дагы бүгүн жүрөгү ойку тойку болуп тиякта турса дагы сезип атат. Анысы кандай, ушул жерде турган жалпы тууган, бир туугандар келгенибиз менен ушу жаштарга бир жакшы бир ак батаңыздарды бериңиздер аксакалдардан. Оомийин. Аят берсин. Ай, ким эки мен бираз сүйлөп коеюн. Эми мындай да, туугандар жана кудалар. Могу баш кошуп аткан балдар колдору бекем болсун, кармашкан колдору. Жакшылык болуп, ден соолуктуу болуп, кайнатасын, кайненесин, бир туугандарын сыйлаган жакшы келин болсун, ак той болсун, астын бала басып, артын мал басып, каалаган ой максаттарына жетсин. Оомийин. Алпаныңыз келсин, бар болуңуздар. Акы, менде бир сөз бар да. Келиңиз, айтып коюңуз, куда. Бисмиллахиррахманиррахим. Аксакал экен, бизден канча жыл экен. Айтайын деп атам, биринчиси, мына өзүң айттың жана, баардык Алланын үлүшүн Алланын кудурети болот деп. Илгери бизден сасекес аксакал кыргыздар үйленип атканда кимдин уруу, кимдин кызы, ата энеси ким экен деп сурады. Туурабы? Асеке, жалган? Туура. Мунун үчүн каерден экен, Кыргызстандын кайсы жеринен экен деп сурады. Азыр мына көрүп атасың, анан дагы бир нерсени айтып коеюн. Мына мен укем дагы, мен дагы ажы баргам. Эгер Алланын рызкы кошулбаса, Алланын насиби болбосо, эч нерсе аткарылбайт. Мына мынау мага айткандан айтпакчы. Алла насип кошуп койсо, Алла тагдырыңды бир кылып койсо, Америкада эмес, Тихий океандын аркы бетинде болсо кошулат. Ошону үчүн ушу эки балага ушундай баягы азыр аксакем айтып берди, ошо мен тилеймин. Ушу экөөнүн тагдыр кандай берген болсо, ушул тагдыр уланып ушундай болсун. Ушу эки жаш Кудай кааласа кошкондон кошого айтканчы. Ушу балдар ушундай отуруп небере чеберенин тойлорун кылсын. Дагы бир нерсени айтайын, акысы эмес, дүйнөнүн аркы бетинен болгон ушул силерге бала болсун, ал бизге кыз болсун. Ошо азыркы айтмакчы, ал экөө сыйлаган, урматтаган, кайнене кана кайын башына сыйлаган адамдардан болсун. Ушул экөөнү менен укем менен келиним ушулар небере чебере тойлорун ушинтип отуруп күтө турган болсун. Ушул жерде биздин кудагыбыз да ушундай тойлорун бакталайлы болгула да, асеке мунубуз аксакал болбойну. О, мен айтканым бар болуңуздар. Аксакалын жайкалган, аста сүйлөп таркайткан атабыздын батасы кабыл болсун дейди. Бар болуңуз. Рахмат, келиңиздер эми, чайдан алыңыздар, кудалар, кудагыйлар. Эми сиздер менен тааныштык, тууган бир туугандар менен тааныштык. Эми мен өзүм тааныштырып кетейин сиздер менен. Ооба. Мен деле ошо сиздерге окшошмун. Мен деле ошол бири өтпө келген, бири төкмө келген, бири сөкмө келген Талас жергенин кулуна болом. Баш жагы өтмөк көз айгыр, үч кошой менен жерге тал, айланасы Ала Тоо башында аппак каары бар. Гүлдөгөн Талас сонун жер, Манас орду деген айылы бар. Кулунумун жеримдин тынчтык деген атым бар деп. Мага да бир кол чаап койдуңуздар. Бүгүн атайын Жылдыз эжекем мына ушул жалпы кудаларыбыздын, кудагыйларыбыздын шаңына шаң, маанайына маанай кошсун деп бизди чакырып отурат. Анан жалпы кудаларга, кудагыйларга ушу алган келиниңиздер куттуу болсун дейли. Кудаңыздар куттуу болсун дейли. Мына ушундай уулдун урматын, кыздын кызматын көрүңүздөр. Укканыңыздар ыр болсун, жүргөн жериңиздер дайым ушундай сый болсун, балпайып дайым отурган жайыңыздар сиздин төр болсун дейли. Мына ошол төрүндө, көркүндө ак батаңыздарды берип жүрө бериңиздер, кудалар, кудагыйлар. Алган келиниңиз, кудагый, айтып бүткүз окуяңыз болсунчу, анда санда чалганга телефондордун эң эле кымбаты бир айфонуңуз болсунчу. Кудай буюрса, ошол келиниңиз өзүңүздүн ксерокопияңыз болсунчу дейли. Мына келди, бар болуңуз. Кудам окшогон бир кайната келин алып, анан баягы келин эртең менен эрте туруп эле эшиктен шыпырып жүрсө, кайната эшикке чыгып калып, келин чуркап келип кайнатасына жүгүнөт экен. Жүгүнсө, баягы байкуш кайната шашып кеткенден эмне деп айтаарын билбей калып, келин жанына басып келип далга чаап коет дейт: «От души, келиним, от души». Анысы кандай, келиниңиздер от души болсун. Кел, жогел. Жанында турган аккордеон жигит, бул Токтогулдун кулуну. Өзү бир үйгө батпаган, эки үйгө жатпаган. Аккордеон мени ушунча элди эриктирбей, ушунча элди зериктирбей. Кудай буюрса, Сабидин Темиров, Майрамбек Осмонов деген мыкты композитор агайлардын жолун жолдо эмдеп жүргөн жигиттерибиздин бири. Аты Жодар мырза. Жодар мырзага да бир кол чабуулар болсун. Жаштар бактылуу болсун, кармашкан колу түбөлүк болсун дейли. Жаштардын сүйүүсү бекем болсун деп Асанкалы Керимбай атабыздын «Мендеги эс махабат» деген бир керемет чыгармасынан баштап. Эй! Кол чаап аткандардын баардыгы бизнесиңизде жүрүшүп, жалаң доллар санап калыңыздар. Кол чаппагандар ошолордун жанына сомдорун санашып калыңыздар. Жараткан Алла Таалам жараткан ар бир нерсени жук кылат экен. Эки жаш бүгүнкү күндө бири бирине түгөйлөш, өмүрлөш жүк болуп отурат. Анан кудалар, куда могун жөн эле койбой, рас кылбадыңыздарбы? Эми мунуңуздарды болсоң алайын, Аалы байкем айткандай, муну оң чөнтөккө салайын, үйдү көздөй барайын, анан бүркүп алып, кабагын күтүп атат аялым. Ошого баратканда бир көңүлүн таап, шоколад ала барайын. Рахмат, бар болуңуздар. Камчыбек агайыбыздын «Өмүрлөшүм, түгөйлөшүм» деген бир керемет чыгармасын улап беребиз сиздерге. Эй, бале! Рахмат, рахмат, бар болуңуздар. Кудалар, кудагыйлар. Мына ушул жерге ар бирибиз жаштарга батабызды берели, жүрөктөн чыккан сөздөрдү айтып турабыз. Жакшылык тилеп, кармашкан колдору бекем болуп. Кудагыйга барам. Жок. Баракелде. Келиңиздер, ар ал деп турат аягым, алма деп турат аялым деп. Арак менен аялдан аябай тажалым. Неберелерим турмуш куруп атат. Жакшылык болсун, жакшы ден соолукта болгула. Силерге жакшы келин күйөө болуп жүрсүн. Кана, келиңиздер, алыңыздар. Келиңиз, алыңыздар. Кайтамдын сөзү менен жакшы бир каалоо тилейм мен, алып коюңуздар. Майлуу сүттүү болсун дейли сиздерге. Мен сүйлөгөн угулуп атам. Той болсун, кудалар, кудагыйлар. Мына төркүнүнө кеп ташыбаган, эт ташыган, аны дагы ак ташыбай, кыр ташыган, сөз ташыбай, төш ташыган, кечке эле эт ташып бербей, кээде кээде сүт ташыган, кыскасы, бүт ташыган келиндерден болсун деди. Анан баягы капыс жерден кеп чыкса, кашкайып күлүп туруп кечире турган, эпсиз жерден өрт чыкса, эч ким көрсөтпөй этеги менен өчүрө турган келиндерден болсун. Кайын ата менен кайын энесине ысык чайын суна турган келиндерден болсун дейли. Анан кудалар, кудагыйлар, тууган, бир туугандар, мына ушул жерге жаштарга ак батабызды берели, жүрөктөн чыккан сөздөрдү айталы деп келип отурабыз. Анан бүгүнкү биринчи каалоо тилегибизди, жакшы бир сөздөрүбүздү ушул төрдө отурган аксакалдардан, аталарыбыздан баштап алалы. Жана эле тайтам бир жакшы бир каалоо тилек айтып өттү. Тайтаман кийин ушу кудалар жака берели сөз кезегин, тост кезегин. Кудалардан ар бири ушул жерге, анан кетип атканда мен сүйлөбөй калдым деп таарынбайлы. Баардыгыңыздар жакшы бир жүрөктөн чыккан ак батаңыздарды, жакшы бир каалоо тилегиңиздерди берип кетиңиздер, кудалар, кудагыйлар. Мына төрдө отурган биздин куданын эң улуу агасы кудабызга бир жакшы бир каалоо тилек берели. Куда, өзүңүздөн айланам, сөзүңүздөн айланам деп, мен кайнатамдыкын болгон көзүңүздөн айланам деп, кудага бир кол чабуулар менен каалоо тилек берели. Ай, баракелде. Кудага деген сүйлөйбүз. Биринчи, мына азыр аскем айтты, мына тамада айтып атат, эки жашка кандай каалоо тилектерди. Ошол тилектердин баардыгы кабыл болсун. Мына экөө бир жерде болбосо дагы, ошол айтса, дүйнөнүн ар жагынан Америкага илгерипсин, ата бабабыз барган эмес. Ошол жерде кармаган колдор ажырашпасын. Ошол жактан кудай кааласа, Алла насип эткен, мына чыгалып ойноп күлүп жүрсүн. Дайым аркасынан жакшы сөз, жакшы каалоо тилектер айтылып турсун. А мен бир нерсени айтайын, койсуңар, мына кудаларда отурган, үлкөндө отурган бир тууган келинди келин кылган, күйөөдү күйөө кылган үйдө кайната, кайнена, кайнакана болот. Туура. Же туура эмес, аке? Туура. Мына менин алты балам бар. Кошулам. Кудайга шүгүр, небере чеберем бар, мына карындаш, эки карындаш, үкелерим отурат. Азыр Кудайга шүгүр, неберелерим алты чебере болуп атат. Ошонун үчүн биринчиден мен айтып коеюн, кайната, кайнене келинди өз кызындай көрсүн. Өзүнүн кызындай бир туугундай сыйлап урматтаса, кыз эч качан кайненени жаман деп айтпайт. Туурабы, Кыргызстан? Экинчиден, күйөө бала кандай жүргөндө дагы анын урук тууганы кандай болсо, аркы Кудай тарапта сыйлап турса, күйөө бала аркы анын ата энеси да ошончолук тарбиялап турат. Мына ошону баштан өткөн мен айтып берип атам. Ошон үчүн мен каалаймын эки кудага. Эки бала кандай, эки куда ширин болсо дейт. Дават салган кандай ширин болсо, ошондой ширин болуп чайт. Туура эмеспи? Туура. Вот ошонун үчүн мен шуну каалайм сиздерге. Эки бала ушу айтып атпам, ошол жактан келгенде, шерге келгенде дагы карындашы, мына биздин кудача. Сен кан апасы сыйласа, күйөө бала ошондой сыйласын. Биздин Рахат кызыбызды, мына менин келиним ошондой сыйласын. Экөөңөр ушундай кылып, ишиң экөөң ушундай жакшы болсун. Ошон үчүн алдан суу да агып жүрсүн, жакшы тадай алып жүрсүн. Кошкондон кошо карысын, тилеген максатына жетип жүрсүн. Санадан тапкан экенин ар бир сөзү ушундай. Мына ар бир сөз Кудай деп атат, Кудай таалам айткан. Силер тилегиле, мен берем деп. Тилеп атканда тилиң менен эмес де, жүрөгүңө тилиң бир болсун деп айтат. Ошондо Кудай таалам кабыл. Ушундай кылып тилей бергиле ушунча. Онун ичинде Аллага жакканы бар, башкасы бар, Кудай кабыл алганы бар. Алла таала ушунун бар моминдигин насиге масакка баш болун, шуну Кудай кабыл кылсын, өкүлдөр балыс болсун, шулар да ушундай той тойлорун жете турган батыр талаптуу болсун. О, айтканыңыз келсин. Баракелде. Айтканыңыз келсин. Куда, айтканыңыз келсин. Куда, бир ырдап койбойсузбу? Баракелде, куда, бар болуңуз. Кудага приз, кол чабуулар. Ой, жөн эле коюңуз, куда. А, куда, эми акчага кеткенге жол менен чыгарып. Кандай айтсак, ошону укуш. Баракелде. Эки бала жакшы, андан башка нерсе жок. Сонун. Намаз окусаңыз. Баягы Намаз окуп. кудабыз мына 80ге келип калыпты, атпайбы? Куда, 80ге келиптир жашыңыз. Тоголонуп 90го, ак 10ду кошкондо 100гө чыгат ошондо. Кылым тете жашаган узак өмүр жаш болсун, башыңызга бак болсун, анан 110го барсын жашыңыз, 110го барганда ошондой суп-сулуу красавчик боюнча калыңыз дейли. Анан 120га барсын жашыңыз, 120га барганда апам экөөңүздөн небере чөбөрөм санай албай бир калькулятор алыңыз. Анан ошол калькулятор менен санай албай бир 130га барыңыздар. Анан 130 кетпекен, бир 140ка барыңыздар. Анда 140ка барганда ошол небере чөбөрө туура балдарыңыздарды кыйнабай байсалдуу болсун жолуңуз деди. Мына бүгүнкү тоюбуздун биринчи берегин атама бир кол чабуулар. Бияк тараптан бир туугандардан улуузу сулуузу. Эжекем өзү молодая, прическасы золотая, байкаңыздарчы. Эжекеме жакшы бир каалоо тилек берели. Бияктан бир каалоо тилек, сиздерден бир каалоо тилек болуп турсун. Жакшы бир каалоо тилек, сөз, тост эжекем. Келген кудаларга, жаштарга бир жакшы. Келиң, сүйлөй бериңиз. Катыраак, катыраак, эжекем. Тамада, бир сөз. Негизи кудага келатканда деген тандалып келет да. Бул ичет, бул сүйлөйт, бул ырдайт, бул бийлейт, анан бул ошо отурушта ушундай шаңда отурат. Куда сөөктүн сөзүн эки дебей алат деп, анан баш алып аткан кудалар да. Анан баш алып аткан келген кудалар азыр деген эми бул баягы бөдөнөнүн сүтүндөй болгон нерсеге гана тилек айтылат экен. Башка ушунча толгон тамакка тилек айтылбайт экен да. Анан бир кудагыйыбыздан башкага тилегибиз өтпөй атканына бир аз капа болуп турабыз да. Анан кудага келатканда ичейин, жейин, балдардын жакшылыгын көрөйүн, куда сөөктүн айтканын аткарайын, 1000 жылдык куда болоюн деп келишет да. Анан ушу кымындай нерсени көңүл калтырып, жанына барсып ыйлеп турсак, ушу бүгүн силер бизге ыйлеп турушуңар керек эле да, баш алып атабыз депчи. Кызды айтып коет го, алысты жакын кылган кыз, тамакты даамдуу кылган туз деп. Ошонун сыңары демекчи, биздин Аэлита кызыбыз Аксыдан куда күттүрүп, өзү Америкада жүрсө дагы, ушундай жакшы салтанаттуу той болуп атат. Куда кудагыйлар жүздөшүп, бири бири менен таанышып, ушундай сыйды Кудай бизге бүгүн буйруптур. Бүгүн кыргызча 13-январь айтылганда, старый Новый год деген да бар да. Эски жыл кетип, жаңы жыл жаңырып, экөө ажырашкан да. Ал эми ушул күнгө туш келгенде, кышка карабай, жайдын саратандай болуп, эшик ачык болуп турат да, күн мээрими болуп. Ушундай мээримдүүлүк болсун жүрөктөрүбүздө. Ушу алыс жерден балдарыңыздардын кадыры, ошолордун тилектерине карата жолдун алыстыгына карабай келип, ушу дасторкондо отурасыздар. Биздин укканыбызга караганда, мындай өсүп өнгөн бир тууганды жер экен. Биз дагы ошондойбуз, азыр таанышып атабыз. Мен өткөндө жолугушууга барбай калдым эле, бирок айтылат эмеспи: бир көргөн билиш, эки көргөн тааныш, үчүнчү андан уланып кете берет, дос тамыр дегендей. Анан ата аталуу уул, кожолуу кул дегендей, атанын тарбиясын алып, эненин тарбиясын көрүп, бир туугандары менен өскөн өтө жакшы нерсе. Ушуну биз бакыт деп эсептейбиз. Балдарыңыздарга жакшы тилектерди арнап, аларды угуп, биздин сөздөрүбүздү угуп, таанышып, сыйдын үстүндө болгонубузга миң мертебе шүгүр кылалы. Мен ушул Аэлитанын атасы Нурбек Алымбеков деген болгон, ошонун улуу эжеси болом да. Менин атым Нурмира. Өзүм 68ге келип калдым, финансистмин, жумгалдык болобуз жердигибиз. 46дан эле пенсияга чыккам, азыр Бишкекте турабыз. Анан Аэлитабыз ушу жердин аркы бетине бир жакшы максаттарды көздөп, жакшы тилектерди ойлоп, эмгекчил да. Ошо өзүнүн эмгеги менен ушул жакта болуп атат. Жакшы жар тапты го деп эсептеп атам, себеби ал кыз намыскөй. Бар да. Анан ошого эми бакты тилеп коелу, өмүр берсин. Кыз барган жеринен бак айтып, отурган жеринде ушундай оор болуп, суудай сиңип, таштай каткан жакшы күлөө болсун сиздерге. Бизге дагы күйөө бала ушундай жакшы, ийкемдүү, бактылуу болсун мындайдан. Биз ошого тилектешпиз. Жакшы. Аман болуңуз. Жакшы. Келиниңиз сизге кайрымдуу. Мына бул киши жакшы айтты да. Аябай жакшы. Ал келинди тарбиялап алыш кудагыйдын кайненесинен болот. Туура. Жаман кылыш, жакшы кылыш да ошо кудагыйдын колунда. Туура эле негизгиси. Туура айтты. Аябай туура. Кошулам ушул иштин сөзүнө. Келиндин келген, келин жаман эмес, келген жери жаман деп айтылат. Же болбосо келиндин жакшысы керемет, жаманы кесепет деп да айтылат. Кыргыздын сөздөрү өтө улук да. Эми Америкада жүрсө дагы, ушул жактан баталары тийип, эки балага бактылуу болушуп, өмүрлүү болушуп. Анан биздин баарыбыз сыймыктанган жаштардан болушсун, өсүп өнүшсүн. Рахмат. Кеңейишсин, көбөйүшсүн, өздөрүнөн өздөрүчү бактылуу болушсун. Ошо таанышкандыгым үчүн, анан сиздерди көргөнүмө ыраазычылык. Келиңиздер. Ай, ай. Эжеке, бир ырдап коесузбу? Мейли, бир ырдап коеюн. Кел, жок, эми акардан ушу апаларыбыз менен аталарыбыз ырдайт го, байкайсыздарбы? Ырдаганда да мындай жөн ырдабайт, намёк менен ырдашат го. Неберебизди кыйнаса, кыйнаса деле мейитти экөө сыйласын Ошо деген. 5-6 саат кандай болсо да отуруп эске албай түшүмдү, башка жак жүзүмдү, баары бир жумгал мен сени барынан көрөм үзүлүп. Башы аккар курчагы, торгою сайрайт үн салып, суудай эмес жумгалым, эмнеге мынчалык? Мында кыйда жылдар бар, кызык күн далай жыргалдар, болсун жигит кыз качар, койнуңда нече сырлар бар. Эй, вай. Жакшы деп ойлой эсеби, жазылган ырдын нечени, казылып жаткан кара алтын, кадырлайм кара кечени. Казылып жаткан кара алтын, кадырлайм кара кечени. Көп издеп таппай кенеме, кыргыздын залкар мүнөзү, катылган өңдү сендеди. Кол чапкыла. Залкардын бешигинсең жумгалы, белгилүү далай жаландын мекени сенсиң жумгалы. Ай, ай, кетпей туруңуз, кетпей туруңуз, ошол жерде туруп туруңуздар. Эме, баягы Албайдын мелмейи бар дейт, алда абаса бересени тактап алган 5 сомдуктарды актап дагы. Дагы бир ырдай элем, а? Десе алтында асыл боюм жасалгайын, кудагыйлар күндөн күнгө жашарбайын. Кошулса, ак берген болуп созулса, ак жерген сонун турбайбы, кудалар отурса, турбайбы, кудалар отурса. Келиздей болуп созулса, эң эле кымбат турбайбы, кудалар отурса, эң эле жакшы турбайбы, туугандар чогуу отурса. Ай, вай, кол чабалар болду. Сонун, керемет эжеке, баракелде. Баракелде, сонун. Эми негизи саяктын кызын бир духу жеткен эле эркек алат да. Мына сиздердин балаңыздар духу жеткен экен, саяктан келин алып келип отурат сиздерге. Ана мен дагы ошо каар жабас кочкорум кара кызын көрүп токтодум деп. Ар жагы жуңгалак дала кыздары сонун капкара деп, менин үйүмдө дагы бир саяк бар. Мен дагы саяктардын үй баласымын. Сен да коркпогон жан экенсиң. Баракелде. Бар болуңуздар. Келиңиздер. Агым кашым дебей барктап баккан, эненин ыйыктыгын сыйлайлычы, сиздерди биз дагы эле тапкан. Алладан сурап тапкансың, апа, ал дейлеп мени баккансың, апа. Уйкусуз түндө уудум деп аз эле кирпик каккансың, апа демекчи. Мына ошол апалар мекеге миң эмес, миллион жолу жонубузга көтөрүп барсак дагы ак сүтүн актай албайт экенбиз. Андыктан бар болуңуздар, аман болуңуздар дейли. Арчалар кышта калса тоңбойт экен, ата эне көзү бары байлык экен. Башкадан канча нерсе көрсөң дагы баары бир ата энедей болбойт экен. Аталарыбыз, апаларыбыз бар болсун дейли жаштарды тапкан. Эми жанатан бери сүйүү жөнүндө ырдадык, жер жөнүндө ырдадык. Эми ушул жерде отурган, бүгүнкү дасторконубуздун жээгин көркү болуп отурган аталарыбыз, апаларыбызга арнап бир «Апама» деген бир керемет чыгарманы ырдап берет Аалы Тутучу агабыздын. Эстедим жаш чагымды, ыйлабай айтканыңды, азабымды алай тартып, ак басты жаштарыңды. Кеттим мен менин салап, күттүң го жолум карап, кең жайып асманыңды. Үйүттүң эч билбеген, күн каалайм кеч кирбеген, арка бел атабыздын жоктугун сездирбеген, аяндан күч келсе да, ааламды бүт берсе да, алмашпайм эч ким менен. Ой, тирек караныбыз, бакыт бул жаманыбыз, Кудайдан өмүр дилеп, кыйшайтам таяныңыз, жараткан аян кылган, пайгамбар баян кылган, бейиш жайы аманыбыз. Корго деп эл жериңди, тарбия бергениңди, апа, мен кантип актай ак сүтүң эмгениңди? Солбосо акыл менен, жер саям башым менен, кайтарам эмгегимди. Солбосо акыл менен, жер саям башым менен, кайтарам эмгегимди. Жараткан аян кылган, пайгамбар баян кылган, бейиш жайы аманыңыз. Эй, бале, силер бар, таалайда бар, талантта бар. Силер. Эли бар, ырыс да бар, ыйман да бар. Бир гана тузду сепип, жүрөк тезген чачыгардын ак баскан улгайы бар дейт. Силер бар жакам тологундузум бар, силер бар түндүгүм бар, жылдызым бар. Ата жана эне деген атыңарга ак тилден асыл өмүр каалагым бар дейт. Ушул жаштарды тапкан, баккан аталарыбыз, апаларыбыз аман болсун, бар болсун дейли. Бир кол чабуулар болсун. Апаларыбыз бар болсун, аталарыбыз бар болсун. Апа, ушундай жакшылык так дасторкон үстүндө келиндер менен кайненелер күндүзүнүн ысык аптабында, жайдын чилдесинде чай ичип отурушуп, ушинтип эле отура беребизби, жүрбөйсүңөр, келиндер менен кайненелер көлгө барып бир эс алып келели деп, көлгө эс алганы барат экен. Келиндер менен кайненелер көлгө барып эс алып, сууга түшүп, баягы сууга түшүп да зеригет, эригет да, кечке эле сууга түшө берет. Келгин, анан көрө бир кайыкка отуруп, бир көлдү бойлоп келели деп, келиндер өзүнчө бир кайыкка, кайненелер өзүнчө бир кайыкка отуруп алып, баягы көлдүн үстүндө жарышат экен. Көлдүн үстүндө жарышып баратат, жарышып баратат дейт. Бир убакта кайненелер ашып кетет экен келиндерден. Аркасында келаткан келиндер жетпей келатат дейт. Кайдан жайдан бир толкун болуп кетип эле, баягы келиндер, кайненелер ашып бараткан кайыкты келип толкун оодарып кетет экен. Аркасында келаткан келиндер жыргап атат дейт, кейсиз кайнене деп. Ошентип жыргап атса, бир келин байкуш отуруп алып аябай ыйлап атат дейт. Боздоп алган, сыздап алган, аябай букулдап ыйлап алган. А жанында келиндер таң калат: бул эмне ыйлап атат? Анан көрө жыргабайбы, кайненеден кутулуп. Ой, сен эмне ыйлап атасың десе, баягы келин көзүнүн жашын арчып: силер жыргай бергиле, менин кайненем үйдө болчу да. Үйдө отуруп. Анысы кандай? Апаларыбыз, бар болуңуздар. Аккуу жок жерде көл көрксүз, аял жок жерден эр көрксүз дейт. Мына ошондой татынакай болгон апаларыбыз менен айымдарыбыз болбогондо, бир көйнөктү жөндөп кие албай, көргүлүктү көрмөкпүз дейт. Анан Ала Тоо башы кар болсо, аккан суулар шар болсо, Ала Тоонун ичинде калың кыргыз бар болсо деп, мына ошол калың кыргыз ичинде өзөндөрүн тартуулап жүргөн эжекем дагы бир керемет чыгармаларды сиздерге арнап берип кетсин, ырдап берип кетсин. Бир кол чабууларыбыз келсин. Жакшы отурасыздарбы, көңүлүңүздөр жайдарыбы? Кудагай, мен сизге эле келе турган эч Апага жолуксам, алаңды жалыным, алыстан келе, апа, келчү сагынып, алыстан. Болдун, эжекем, бар болуңуз. Эми Биз тыштан дагы бир эметели. О, Кудай буйруса, эжекем. Кудай буюрса, тыштан да кырдайбыз, эжекемдер, биз баардыгыбыз бүгүн сиздердин маанайыңыздарды болушунча көтөрүп, жүзүңүздөргө жылмая тартуулайбыз, кудалар, кудагыйлар. Эми, кудалар, кудагыйлар, отура берип, бели баштар уюду. Мунугу тамада кирип алып, антырак бербей, кудай урду дебеңиздер. Анан ушул жерде тууган бир туугандарын бир аз түштөндүрмөй бар экен. Мына ушул жерге, аркы комнатага кирип берип коюңуздар. Андан кийин анан бир антракт кылалы эшикке чыгып, уруксат болсо, келиңиздер эми, кудалар. Бул жерде кудагыйлардан. Кудагый бу жерде отурат. Жок, сен жазып бер да мындай. Ортого коебуз. Ай, баракелде, мына кудалар, кудагыйлар, бир тууганың көп болсоң, ат жок дейт. Ким сакалгасы, ким эмес, өзүңө деген. Төрт киши калды. Төртөө бар, жаш балдар. Өзүңө иреттеп, улусу сулусу да өзүңө иреттеп. Ашытып бизди жазып эле. Башты бала алмайт. Туруп, атты чаптырып, жалпы тууган бир туугандар, мына ушул кудаңыздардын бир туугандар, кудаларга, кудагыйларга да ушундай сый тамагын тартып, түштөндүрүп отурат сиздерди. Бир туугандардын атынан ушул түштөндүрмөй сиздерге. А бир туугандар бир үйдө өзөк болот турбайбы, агасына иниси жөлөк болот турбайбы демек. Жалпы тууган бир туугандар кудаларга, кудагыйларга да ушундай сый тамагын тартып отурат. Мен жайып алайын, анан. Бир берсин эми, Жодар мырзабыз. Бир туугандардын атынан бир керемет чыгарма болсун. Куда таласың нерден? Бул Токтогулдар. Гүл жигитке сого бер. Келиңиздер. Чыгып. Тамагыңыздар таттуу болсун, табитиңиздер таттуу болсун, э. Санаатыңыз энди жакшы чыгармасын аттар. Чыгамын. Кудагыйлар. Өзүмүн укем экен. А келиңиздер эми, кудалар, кудагыйлар. Биз келели, э. Астында жүрсө ак жол той, артта жүрсө сан колдой демекчи. Жалпы тууган, бир туугандар жакшы бир каалоо тилегин айтып өтсүн. Эми мына ушул тамактын авторлору, келиңиздер. А кудалар, кудагыйлар, бул жерде бир туугандардан дагы жана айтып калды эле, байкем менен эжекем келди бир туугандардан. Гинеколог деп тааныштырбадым беле. Ошонун жубайы Нурик, бул Ноокаттан болот. Мен 10 жыл, 10 жылдан бери болот. Андан кийин Зина, ана жаңы келди Зина, бери келчи. Биз негизи алты кызбыз. Мынакей, эң улуу эжебиз, мен собственная персона, андан кийин Ырыс, Нуриктин жубайы, андан кийин Зина. Мына бул жумушта келди, бул дагы өкмөт менен партиянын жумушунда. Эки кызыбыз Москвада. Бешинчи поликлиникада иштейт, эки кыз Москвада. Мына Максат, бийинки күйөө балабыз. Мен да күйөө балам. Анан бул күйөө бала, уже жыйын болуп калды да. Бул менин, биздики. Анан мынакей, азыр эми күйөө балдар, эжемдер баары тең биз үчүн. Ушу биздин түштөндүргөнүбүз. Кабыл алып коюңуздар. Улуулатып, сулуулатып, кыскараак, кыскараак кылып келип, бир туугандардан баарыңыз да сүйлөп коюңуздар. Ооба. Келгиле. Эми кадырлуу куда себептер, кадырлуу кудагыйлар. Бүгүн эми күйөө балдар чогулуп, өздөрүнчө түштөндүрүп коелу деп кудаларды не кылып атат, жакшынакай. Илгертен келаткан салт да бул. Салт, биздин өз нар дегендей, кыргыздын наркы, анан ушуну туура кабыл алып койгула. Анан кептин баары эле, сөздүн баары башы эле ошол жанагы тиякта, тиги океандын ар жагында жүргөн эки жаш болуп жөнүндө жүрүп атпайбы. Эми көп сүйлөп эле коеюн, жакшынакай сөздөр айтылып атат. Мен айта турган сөзүм эле ошол: ошолордун конушу майлуу сүттүү болсун, майлуу сүттүү болсун. Анан тиги Кудай буйруса, көшөгөйлөрү көгөрүп, анан ушу оту очогу, кыйык оту дайыма жанып турсун да, лалылдап күйүп турсун ошолордун. Ошолорду каалайбыз. Анан ырыскы, ырыс иманы дегендей, баягы ак таалайы дегендей, ушулар баары дайыма өздөрү менен бирге болуп, анан жанагыдай жакшы сөз бар: бешиги арча бешик, арча бешиги термелтип тура турган ошо үй төрүндө дайыма кут болсун, дайыма ошолордун. Ошо жакшылыктарды ошолорго каалайбыз. Ошондой жакшынакай болгон, жакшынакай жаштардан болуп, үй бүлө болуп дегендей, ошондой болушсун. Анан жанагы силер дагы мына тоодуу жерде жашайсыңар, биз да мына тоолуу жерде жашайбыз. Ошону айтып коеюнчу. Мына казактар, казак туушкандар айтат экен да, ооба, бул кыргыздар жакшы адам, жакшы адам, жаман адам жакшымын деп айкайлайды дейт, а жаман адам Жакшымын деп айта албайт. Жок, жаман адам жакшымын деп айкайлайт дейт. Анан мына тоо кырында жашаган кыргыздардын тоолорун, мына кыргыздын тоолорун байкабайбыз дегендей сөз бар. Анысы кандай? Биз өзүбүздүн тоолорду байкабайбыз, жакшы жерде турабыз, жакшы жерде турабыз. Кудайым мээримдүү, баягы чөптүн арасында турабыз. Ушул сизге кут болсун, балдар сыяктуу көшөгөлөр көгөрүп дегендей, Кудай буюрса, 2 жыл ушул жакшынакай ошолордун тойлорун дагы жакшынакай нелерди угалы, тиги ырыскыларын угалы. Ошол эми бүгүн ушул биздин кичинекей, мына күйөө балдардын кичинекей мына түштөндүргөнүн кабыл алып койгула. Баарыбызга ден соолук каалайм, баарыңарга. Баарыбызда куда сөөк бар, ушу баарыбыз төрттөн бештен балдарыбыз бар. Асыбыздын бештен энебиз бар, кудаларыбыз. Анан ушундай салтты колдонуп жүрөбүз баарыбыз эле, туурабы? Бир туугандын аркасы деген ушул да. Анан көңүлүбүздөн ушубак кылып, ушу ичкен бири бирден дастаркан отурган кылсын деп бир кабыл алып да, бир туугандардын атынан баардыгыбыз да. Мына. Жаш. Могул жака мен кичине кошулсамбы деп атам, тынчтыкка кичине кечирик болуп калды. Биз жактан эки эжем сүйлөсө эле, бизге жетиштүү болот. Ушул жактан сакалдуулардан дагы эки киши сүйлөңүздөр сразу чы. Себептен баягы биз эле күчтөндүргөндөрүнө үнүн угуп калып, силер укпай калып атабыз да биз дагы. Эже, сиз сүйлөп. Конок койдон жош унчукпай отура беребиз. Ошо сиздер дагы бир эки киши чоңураак. Сүйлөп атат. Сүйлөйт азыр. Главное, эки жаш бактылуу болсун. Эми океандын ар жагында турушуп, эки кайып экен да. Ошол жактан табышып, эми бактылуу болсун, главное. Кармашкан колдор үзүлбөсүн. Эшикти ачып коесуңарбы? Угулбай каласыздар. Нарындыктарга дейт, акылдуу балдар үйлөнөт дейт. Бексултан акылдуу экен. -40 градуска чыдаган кыздарга еще чыдамкай болот. Еще курсагың ач калбайт десе, постоянно ет. Ошон үчүн молодец, күйөө бала акылдуу экен. Экөө кармашкан колу бекем болсун, үзүлбөсүн. Ошо эки жаш үчүн сиздер менен таанышканыбызга аябай кубанабыз. Сен эжең. Кош келипсиздер. Эжең сүйлөп, каалоо тилегин айтып койсун. Эми эмне, ушундай жакшы каалоолор айтылды. Оту күйүп, дайым жакшылыктардын өздөрү дагы ушундай тойлордун үстүндө жүрүшсүн. Алар эле кыз чыгарып, ак чачтуу, сары тиштүү болуп жетишсин. Дайым, дайым жакшылык боло берсин. Каерде жүрбөсүн, жандары Кудайым аман кылсын. Аллага аманат. Ошолор бир канча жерде жүрөт дагы, келсин. Ушу баардыгыбыз топтолуп, ошолордун тойлоруна, небере тойлордо биригип отуралы. Силерге дагы рахмат. Силердин дагы ниетиңерге Кудайым өзү жеткизсин. Кудайым дайым колдосун. Каерде болсо деле аманчылык, ден соолук боло берсин, токчулук, молчулук болсун. Максат эки. Баардык калыңдарына кошулуп, өзүң бир стакан алып. Штрафты эле кылбайлыбы башка? Бул каалоо муунсуз болбойт экен. Күйөө баланын сөзү жакты да, Аябай жакшы. Анан ошо кудалыгыбыз кут болсун. Ушундай Кудай Тааланын буйругу менен монтип куда болуп отурасыз, кут болсун, балдарыбыз бактылуу болсун. Алыскы Америкада баш кошуп атышыптыр, ошолор бактылуу болсун, көп жашасын, көп балалуу болсун. Кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун. Дайыма көрүшкөн жерден жакшылыкта, тойдо гана жолугуп жүрөлү. Балдар Бексултан менен Айылита бактылуу болсун. Колуңуздар келиңиздер. Алып коюңуздар. Алдыңыздагы. Тойго келгендей болот кичине. Туугандардын баары тилектерин айталы деп атат. Куш келипсиздер. Биз өтө кубанычтабыз кызыбыз ушундай жакшы жерге кеткенине. Алыста жүрүп тапкандан кийин биздин кызыбыз эң жакшы жигитти тапты деп ойлойм. Көрбөсөң да, биз Бексултанды жүрөгүбүз менен сүйүп атабыз азыр. Ошондой баланы бизге таптап, ошентип тарбиялап бергениңиздер, сиздерге рахмат. Ошо тапкан баланы, балдарды, кыздарды тапкан эне аталар, сиздер аман болуңуздар. Бир туугандар дегендей, баарыбыз дегендей ушундай ширин кудалардан бололу. Ошо кудалардын, ошо жаштардын гана жакшылыгында жүрөлү. Көп балалуу болушсун. Ар дайым бизди кубанткан жаштардан болсун. Келечектери кең, көлүктөрү түз болсун. Баарыбыз ден соолукта, аманчылыкта бололу. Рахмат. Зина, кел. Кел, Зина, кайра, кайра, кел, Зина. Алдырып, алдырып. Сен да кош кой. Келиңиздер анда. Жок, мен кармабайм да. Келиңиздер анда. Чоң рахмат. Баарыңыздардын маанайыңыздар аябай жакшы экен. Балдарыбыз бактылуу болсун. Куда кудагыйлар 1000 жылдык кудалардан бололук. Кудагый менен менин жеңем аябай ынтымактуу жашасын. Экөө жакшы ынтымактуу кудагый болсо, балдар дагы ушундай таттуу болот да. Анан кудагый, биз дагы ойлойбуз, сиз дагы ушу биздин кызыбызды күтүп аласыз. Ал биздин кыз дагы сиздерге мындай батып кирип, ошо сиздердин үй бүлөңүздөргө мындай сиңип кеткен жакшы кыздардан болсун да. Ошол жердин ырын ырдап, ошол жердин сырын сырдап, сөз ташыбай төш ташыган жакшы кыздардан болсун. Тапкандары берекелүү болсун. Бексултан экөөнүкү келип, ошол эч нерседен кем болбой, ушул жака, Кыргызстаныбызга, элибизге кайтып келишип, анан ушундай жакшы жентек той, анан тышоо той деген тойлордо бирге бололу. Мен да кошулуп коеюн, анткени биз ушу куда сөөк болуп аткандан кийин жакшы тилектерибизди айтышыбыз керек. Ошо балдар да күтүп атат ошол жактачы, кандай тосту экен деп. Тиги Бексултан дагы ичинде ойлонуп турат да. Анан кийин эки баланын аркасы менен монтип куда сөөк болгонубуз кут болсун. Кудайым ошолорго өмүр берсин, бак берсин, дөөлөт берсин, ырыскы берсин, өздөрү менен өзүлөрү көбөйүшсүн, көшөгөлөрү көгөрсүн, бактылуу болсун, алдын мал бассын, аркасын бала бассын. Биздин тиги Ислам куданын тукумун көбөйткөн ушундай бактылуу үй бүлө болсун. Өзүлөрүнө жол чаап, арык чаап атышат. Азыр бүт эле, бир эле Кыргызстан эмес, бүткүл дүйнө жүзүндөгү элдер ааламдашып атат. Илгери биздин убагыбызда качан бар эле Америка дегенди деле укчубуз, окучубуз, анан көрчү эмеспиз. Эми ошол жерде ырыскыларын терип жеп атышат. Кудай ошолорго күч кубат берсин, кармашкан колдору көпкө чейин бекем, монтип сүйүүлөрү үзүлбөй. Жашоо өзү сүйүү да. Анан кийин болочок келиниме тилек кылам деп, мен өзүм келин алганда баягы күнү айттым эле, тетиги Атлантика океанынын жээгинде, Майами курортунда отуруп, келинимдин ким болоорун билбей туруп, кудам каяктан болот билбей туруп, болочок келинге арнап ыр жаздым эле. Ошондон бир эки куплет окуп берейин. Болочок келиниме тилек кылгам дегем да. Тилек кылгам: келин алсам даанышман, тунук акыл болсо дегем, асыл жан, сөөгү таза, нарк сактаган кемеңгер, бешенеден нур төгүлсө таза жан, наркты сактап, ыйбаа карап бүгүлсө, кайын журтун сыйлап дайым жүгүнсө, самоор коюп чайын сунса аздектеп, садакасы укпастырсың жаман кеп. Алганыңдын кирдетпесең жакасын, акса майлуу апаң берет батасын, келген жерди кадырласаң, бааласаң, кагылайын кайненелик кылбасмын. Ал мустактан айтылат бир аңыз кеп: кайнененин камырынан дешет тек, тукумулап үзүлгөндү уласаң, кайын журтуң бата берет кызым деп. Үй бүлөдө өз ордумду билемин, Теңиримден жакшы келин тиледим, суук сөздөн бала чакам сактай көр, о Жараткан, суранамын, өтүнөмүн, не деймин. Ыр эмес бекен, а? Ыр эмес бекен. Бүгүнкү күндөгү Рахат кудагыйдын тилеги да. Ушу Рахат куда азыр ушуну тилеп турат да. Бул мен өзүмдүн ырым, айтып атпаймынбы. Атлантика океанынын жээгинде 2012-жылы жазгам. Келинимдин ким болоорун билбей туруп, анан Кудайга үнүм жетип, ошо келиним мына азыр эки баланын энеси, акар чакар 6 жыл болду алганыбызга, бүгүнкү күнгө чейин жүгүнөт, ийилип, бата менен көгөрүп келатат. Анан Кудайга тилек кылсак, анан ушинтип эткен да. Анан сиздер дагы ушинтип ар бириңиздер эми кайната, кайнене, тайэнети айтасыздар, бирок келинди ушундай келгенде кучак жайса, келин дагы кучагын жаят да. Жана эме экен да, камыр кылыпчы эне өзү ыйлейт экен, бирок аны боорсок кылып кесеби, бөлкө кылып чыгарабы, көмүч казан чыгарабы, ал кайненеден экен да. Анан жакшылап үндөп алса, мүнүшкөрдү деле, мүнүшкөр делечи, эме, мүнүшкөр делечи учуп бараткан тиги кушту үндөккө келтирип атпайбы. Саяпкерлер азоолоп, тиги такса кирген аттарды үндөккө келтирип, күрүк таптап атпайбы. Ошондой эле кайнене келе турган келинди күндөккө келтирип, апакай, чопокоюм, айланып кетейин деп турсачы, ошого ийген, ошо куш деле ошол жактан бир кызыретке түшүп атат. Ошон үчүн кызыбыз барган жеринен ыйлабайт деп ишенебиз, өз ордун табат деп ишенебиз, кайын журту ушундай сонун кабыл алат деп ишенебиз, анан биз 1000 жылдык куда болобуз деп ишенебиз. Айылдан да жеңем келип калыптыр, анан жеңеме да сөз берип. Анан бул болсо биздин эме, кичүү инибиздин Абысыным, менин эң кичүү. келини. Айта койсоң да. Келиңиздер, кудалар, жакшы келип алдыңыздар. 1000 жылдык кудалардан бололу, эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору бекем болсун, сиздерди сыйлаган, биздерди сыйлаган жаштардан болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушул дасторкон жакшылыкка эле жайыла берсин, дасторконуңуз жакшылыкка жайылып, силердин үйүңөрдө бакыт таалай эле боло берсин, аман болгула, эсен болгула, токчулук болсун, молчулук болсун, жашообузда тынччылык болсун, дасторкондон нан кетпесин. Эми ушуну алып коюңуздар, эми жанатан бери канча бир киши болуп кетти да булчу. Эки жашка эки болуш керек да өзү. Кичине болсойчу. Рахмат, рахмат. Рахмат. Келиңиздер, аябай колдойт экенсиздер, баягы жакшы экенсиздер, ыраазы болдук да. Болду, дагы көбөйтүңөр деп ушинткен аны кетип турат го. Мен аябай силерге ыраазы болдум. Мен чын эле колдопчу. Өзүңөр сулуу экенсиңер, өзүңөр дагы ушундай сулуу, энеңер да сулуу боло берсин. Силерди жакшы көрдүк. Жакшы менен болот келгиле. Алыңыздар, келиңиздер эми. Бозодон. Бозону салып койгондо эжем аябай салат да. Бозону ичсеңер деле болобу, силерде болбойбу? Биз өзүбүз элечи. Ичибизде бар деп. Ичкендей эле отура беребиз. Ичкендей эле отура беребиз. Жакын отурбай калдык деп караган жоксуңар. Жок, кайра бияка келгиле. Эми келиңиздер, эми анча мынча болсо да тааныш болуп калдык байымча менен, анан мына бүгүн болсо калган бир туугандар менен таанышып отурабыз. Куш келиптир, кудачалар, кудалар. Кудайым буюрса, кыргызда негизи куданы аябай сыйлайт да, ошондуктан 1000 жылдык деп бекер айтылбайт. 1000 жылдык бактуу кудалардан бололу. Буюрса, келиңиздер, бизге жакшы күйөө бала болсун, күйөө бала болгон бала болсун, сиздерге биздин айылда кызыбыз жакшы келин болсун, келин болуп, анан сиңирип кыз болсун, Кудайым буюрса, ушундай ынтымактуу абысындардан болгула. Алда ушундай ачык айдын жакшы кыз буюрса, биз ойлойбуз, эми кызыбыз барган жерине таштай сиңип дегендей, мындай жакшы келин болот буюрса. Очор бачар болуп, эки жаш бактылуу болсун. Анан мындай анча мынча салтты билбей баратсам, мына абысындар үйрөтөт да, көрсөтөт акырын дегендейчи. Анткени баары бир биз деле анча мынча айырмаланабыз да, кичине кичине. Анча мынча жакшы эле айырма. Жакшы айырмаланабыз, ооба. Мен деле ноокатка чыккам да, анан ноокаттын баары силерден да башкача да. Андан башка, анда көбүрөөк кыргызчылык дагы иште. Башкача, бирок мен барганда мен мынтип мындай, анан мындай деген вообще айткан эмес да. Мен мынтип эле, а муну мынтип коюш керек эле, мынтип элечи эле деп эле, мен алыстан өзүм эле мындай мынтип эле, анан баягы кыздын ар жагында бар болсо, любой нерсени алып келет ар жагында, ооба. Анан бирок ал еще кандай үй бүлөгө түшөт, ошого жакшы болот. Силерди көргөндө өтө кубанычтамын, ушундай жакшы үй бүлөгө түштү. Баары бир деле үй бүлөдөн көп нерсе зависит этет кыз болгондочу. Ошондуктан ошо балдарыбыз аман болсун, аны тапкан эн атасы, мына бизге окшош бир туугандарыбыз аман бололу. Кудайым буюрса, элибиз жерибизде тынччылык болсо, ынтымак болсо, бат бат катташып, таттуу жакшы кудалардан бололу. Ошо эки балабыздын жакшылыктарында гана жолугалы, кудайым буюрса, ошо балдарыбыз көп балалуу болсун, эл жеткен бийиктиктерге жетишсин, даражалары бийик болсун. Эң негизгиси, экөөнүн колу бекем, түбөлүктүү болуп, бири бирин сыйлашкан, эң ыймандуу жакшы жаштардан болсун. Экөө жакшы жашаса, мына биз дагы ушундай таттуу болобуз. Ошо балдарыбыз ынтымактуу, бактылуу болсун, анан эки эл ушундай таттуу кудалардан бололу. Анан Ынтымактуу болуп чай иче берсеңер. Кандай десе, аябай жакшы жеге. Барам. Өзүңдүн күбөң албай жашоонун баркын кечти, жаныңа куран кел албай, бир сенден кел албай. Ырысыңа сени миң жолу ойлобастын түнү бою, бир кайыр күнүң аркылуу гүлүмдү биткен бир жолу. Гүлүмдү толгон кечимди кайда кетирди? Баракелде, кана, келиңиздер, үйдөгү куда кудагыйлардын баарын сыртка чакыралы. Сыртта жүргөн куда кудагыйлар музыкага жакыныраак келели. Келиңиздер, everybody, шаңгыра. Сакынды селкинчек, андай кетпей, мындай кет, Урук селкинчек, бурбай текпей, мындай тек, ойно, ойно, алгыла, ойроңалар бул дүйнө, күлүп, күлүп алгыла, зүмүрөңалар бул дүйнө, жашоо жолуп бүрдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан, кызыл жолуп бүрдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Бурчай селкинчек, бурбай тепчи келинчек, сүйүп кандын селкинчек, сүйлөп тепчи келинчек, биз болбосо өмүрдө кызыгы жок кыздар ай, тамылжыган жүзүңдөн кызыгы жок кыздар ай, жашоо жолуп түрдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан, кызыл жолуп түрдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Сакынды селкинчек, андай кетпей, мындай кет, бурулчаны селкинчек, бурбай тепчи келинчек, секиердин колунан секин кармап алабыз, түн уйкудан ойготуп, сарсанага салабыз, жашоо жолуп түрдөй жан, жаңы ачылган гүлдөй жан, кызыл жолуп түрдөй жан, кыз келиндер гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй жан, гүлдөй, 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 гүлдөй жан. Ай, баракелде. Кудалар, кудагыйлар. Ай, рахмат. Үйдөгүлөрдү баарыбыз эшикке чакыралы сыртка. Кудалар, кудагыйлар, келиңиздер. Чыгармасын, куда кудагыйларга, тууган бир туугандарга тартуулап турсун. Ортого бир бийлейли, кудалар, кудагыйлар. Э, бале. Бакытка толтуруп кадегим, алтыным, адашып кетти. Кызгалдак, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө терипти. Кызгалдак, эй, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө терипти. Кызгалдак, эй, кызгалдак, кызгалдак гүлүнө терипти. Сүйүүгө жеткирбей жазамын, сумсайтат сүйүүнүн азабы. Түн бою уктабай түгөнбөс жүрөктүн сырларын жазамын. Түн бою уктабай түгөнбөс жүрөктүн сырларын жазамын. Келипти, келипти, алтыным, адашып кетипти. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. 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 Жакшы экен да бир ата болгон жигит, жакшы экен. Калың элдин калкасы болгон жигит жакшы экен. Калың элдин калкасы ай болгон жигит жакшы экен, ай болгон жигит жакшы экен. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Жакшы жигит асманда жылдыз болуп турбайбы, жакшы кыздар жаккада кундуз болуп турбайбы, жакшы кыздар жаккада ай кундуз болуп турбайбы да, кундуз болуп турбайбы. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Суу атасы жаркырган булак болуп турбайбы, сөз атасы калдайган кулак болуп турбайбы, ыр билбеген жигиттер уят болуп турбайбы да, уят болуп турбайбы. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Тал агачтын таттуусу кыздан чыгат турбайбы, күздө толгон береке кышта чыгат турбайбы, жаман аялдар сыңай кыздан чыгат турбайбы да, кыздан чыгат турбайбы. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Урматтуу куда кудагыйлар, бүгүнкү тоюбузду Шаңыраак менен коштоп турабыз. Атам төлө тайраңда тайлак менен дос болуп, эсигеттен эркектер эл үстүндө жаш болуп, акылы жок жигиттер ай атасы мас болот, ай атасы мас болот. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Баккан эси жарашса, бүлбүл күчүк сак болот, алган эри жарашса, кара катын ак болот, кара жаап келиндер ай кайненеге кас болот, ай кайненеге кас болот. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Карагайдан тал жакшы, караңгыда ай жакшы, берип турса бай жакшы, бербесе да бай жакшы. Ала тоодон жигиттин ай акылы бар чал жакшы да, акылы бар чал жакшы. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Берсе дагы бай жакшы, бербесе да бай жакшы, жесең дагы май жакшы, жебесең да май жакшы. Азыр билбес келинден ай качып калган сай жакшы, ай качып калган сай жакшы. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. Ата энеден баланы көрбөй турган болсочу, Жакшы адамдар төбөлү өлбөй турган болсочу, жакшы адамдар төбөлү ай өлбөй турган болсочу, ай өлбөй турган болсочу. Ата-ана десең чыда, о чиркин дүнүйө. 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 Чоң рахмат. Ай, барайлар, дагы бир жолу кош келипсиздер дейли. Эми. Астыбызга Жылдыз эжекемди чакырайын, Гүл эжекемди чакырайын, байкемди чакырайын. Бул жака келиңиз, эжекем, Жылдыз эжекем, келиңиздер, менин жаныма келип бериңиз. Ааламда улут болбос кыргыздай, үйүңө душман келип турса дагы, төргө өткөргөн босоого тургузбай. Кыргызым улут келет кең пейил, ыр дастаны комуз менен маңыздалган. Ал эми бир күн үйүнө конок келбей калса, кошунанын коногун карыз калган демекчи, жалпы конок койгондар, мынакей ушул жерге конок болуп келип отурабыз. Жаштардын кармашкан колдору түбөлүк болсун дейли. Келиңиз, Жылдыз эжекем, Гүл эжекем, мен жаныңыздын каада салты менен кулду куруп, кудалар алыскы Алайдан, Аксыдан келип отурат кудалар, кудагыйларыбыз. Бар болуңуздар, кудалар, кудагыйлар, рахмат. Эми Казакбай байке, үй ээси, той ээси деп, мына микрофонду өзүңүзгө берейин, бир эки ооз сөз сүйлөп коюңуз, анан кудабызга, кудагыйыбызга берели микрофонду. Келиңиз, кол чабуулар болсун. Кымбаттуу куда, кудагыйлар, бүгүн аябай эле жакшы күн болуп атат негизи, чындыгын айтканда. Мына силер келип, биз кубанып атабыз. Силер үйгө келип, үй менен таанышып, силер да кубанып атасыңар, Кудай буйруса. Эми бүгүн ушу биздин ушунун баардыгы, чындыгын айтып карасак, эмне кылсак, тетиги алыста эл үчүн Кыргызстандын жерин жакшынакай сөз айтып, ошол жака каалоолорун айтып жүргөн эки жаш жөнүндө болуп атат да бул негизи. Ошол эки жаштар бактылуу болсун. Дагы бир жолу кайталап кетейин, ошолордун оту дайыма, оту, очогундагы от, ысык оту дайыма өчпөсүн, дайыма алоо болуп күйүп турсун, дайыма алоо болуп күйүп турсун да. Анан ырыс ынтымагы, бак таалайы, экөө биригип дайыма балдарды кубандырып, төрүндө болсун, ошонун төрүндө, балдардын төрүндө болсун. Жакшылыктарды каалайбыз, балдардын башына бак консун, үйлөрүндө дайыма кут орносун, балдардын үйлөрүндө телегей тегиз болсун, ырыскылары дайыма толкуп турган деңиз болсун балдардын ошолордун. Анан узак өмүр сүрүшсүн, ичер суусу, көрөр күнү мол болсун. Узак өмүр каалайбыз, кыдыр дарыган жолдо жүрүшсүн да, кыскасы ошол. Ошону каалайбыз балдарга, бак дарып дегендей баягы. Ошол эми калганын эми мына байбичеме, кудага берейин, куда, сүйлөйм. Баракелде, кол чабуулар болсун. Рахмат, рахмат, кудалар, кудагыйлар, бар болуңуздар, айтылган каалоо тилек кабыл болсун. Эми мынакей, куда болгончо куулу илип сыйлаш, куда болуп калган соң кулда болсо сыйлаш дейт. Мына ушул жерге кыргыздын каада салты менен, ата наркы менен кулду куруп келип отурган кудага кол чабуулар менен микрофон суналы. Келиңиз, куда. Эмне дейбиз? Эми биринчиден, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар, кулдугубуз бар. Ушу биздин эки жашты ушунча адам сыйлап келген силерге чоң рахмат. Азыр эмне дейбиз, биздин балдар ушу бактылуу болсун, эки жакты тең караган, тең караган жаштардан болсун. Эми жана курчак тоймок туруп, жана кичине жана березем бар эле, кичине бере албай турдум мен, кичине курчак тойсун деп. Эми ошону кичине болсо чакан болсо тапшырып коеюн, ушундай. Баракелде, азыр бияктан дагы Гүл эжекем, сиз да бир эки ооз сүйлөңүз, келиңиз. Урматтуу биздин куда сөөктөр, ат арытып келген куда сөөктөр, башыңыздарды ийип келип, моминтип кулдук айтып турганыңыздар Кудайга болсун. Биз кабыл алдык. Эки балабыз турган жерде биз эч жака кетпейбиз. Эки балабыз ынтымактуу болсо, ошолордун тиги чамгарагы бийик болсо, керегелери кенен болсо, артынан баскан уул кыздары болсо, мына ошондой эки куданын ичкен чайы аш болот, ичкен тамагы аш болот, кийген кийимдери ошол өзлөрүнө жарашат. Ушу балдарынын маңдайында ушу абышка кемпир деп коелучу, мындайча айтканда, ушу бай байбичелер аман болсун. Өсүп өнгөн жер экен, өсүп өнгөн жер экен. Тарбия көргөн ата көргөн ок жанат дейт, эне көргөн тон бычат дейт. Эненин тарбиясын көргөн кызыбыз, атанын да тарбиясын көргөн. Анан мына атасын көрүп, биз дагы ошо Бексултанды көрбөй туруп эле баарыбыз сүйүп атабыз, көрбөй туруп эле жакшы көрүп атабыз, көрбөй туруп эле өзүбүзгө кабыл алып атабыз. Ошо кудалыгыбыз кут болсун. Мен баардыгыңыздарды сүйөм. Баракелде. Кымбаттуу куда. Мен жанагы сөздүн башында бир эки айта турган сөзүм бар эле да. Ошол жанагы ушул беги жанагы Нүкең куда болгондо, бүгүн Нүкең куда болгондо, ошол өзү ушул жерде баш болуп турганда аябай жакшы болот эле негизи. Эми Рама Тылыктын эми өмүрү кыска экен, өтүп кетти. Баарыбыз аябай жакшы жигит эле, жаркылдаган жигит эле, сөздү дагы кенен сүйлөгөн, санжыранын айтат десе, любой киши менен баягы орто баягы нары бери болуп айтышып, нары чечишип, ошо ушундай образованиясы жетишкен жигит эле да, аябай жакшы жигит эле. Ошол эми өтүп кетип, ошол бүгүн тоюн көрбөй калды. Эми калгандар бала чакасы, мына келинчеги баш болуп көрүп атышат, биз баш болуп көрүп атабыз. Эми айла жок, эмне кылабыз эми? Куда эгер ал болгондо, аябай эле жакшы болот эле. Бүгүн жаркылдап, жайнап, өзүнчө кубанып дегендей. Ал жигит ушундай жакшы жигит эле негизи, чындыгын айтканда. Мен аябай ал киши менден кичүү болсо дагы, мен улуу болчумун азыр, бирок ушундай сыйлашып, мени каке деп койчу эле. Анан сыйлашып жакшы жүрчү элек да. Анан ошо кайтыш болуп, эми мейли, эми калган балдары, мына, кудайга шүгүр, биз аман бололу, балдары бактылуу болсун. Мына эки балдар үйлөнүшүп атат, ошолор бактылуу болсун. Бизге кудай ден соолук берсин баарыбызга, калгандарга, туурабы? Бүгүн ушу жаркылдап, дайыма силерге ден соолук каалайм. Дайыма ушул жанагы дагы айтылган сөз, ушу кыдыр дарыган жолдо жүргүлө баарыңар ушул. Рахмат. Баракелде. Кыргызда айтып коет го, кыргыздын бир жакшы макалы бар, кадырлуу конок меймандар: «Атам өлсө өлсүн, атамды көргөн өлбөсүн», — деп. Мынакей, ошол атабызды көргөн инсандар ушул жерде отурат. Бар болуңуздар. Байкебиздин дагы, атабыздын дагы бүгүн бир оодарылып алды болуш керек. Байкебизби, атабыз бар болсун. Рахмат, эжекем. Ушул мына балдар, кыздардын урмат сыйын сиз көрүңүз. Мына уулдарыңыз уяттуу, кыздарыңыз ийкемдүү болсун дейли. Мына ошондой алтындай болгон кызды тапкан, баккан, ай десең айдай, күн десең күндөй биздин Жылдыз эжекебизге кол чабуулар менен микрофон суналы, кадырлуу конок меймандар. Кымбаттуу куда кудагыйлар, кош келипсиздер. Бүгүн абдан жакшы күн болуп атат. Ушул биз Нурбек экөөбүздүн биринчи жакшылыгыбыз болчу. Сиздерге ушул кандай кызымды кандай тапшырып берип атсам, ошондой кабыл алыңыздар. Калган жагын жанагы кайын айткандай жакшы тарбиялап алыңыздар. Эмне дейбиз, жанагы учтары узарып, өзүлөрү менен өзүлөрү көбөйүп, ушу кудайым колдоп, теңирим жалгап, ушул жакшы келин болуп берсин силерге дагы. Анан ошо тиги алыста жүрүшөт балдарыбыз, аман болушсун, жакшылыктардын үстүлөрүндө жүрүшсүн. Биз аларга ыраазы бололук, алар да бизге ыраазы болсун. Ошо аларды тапкан ата энеси дагы, биз дагы бар бололук. Анан балдарыбыздын сый урматында жүрөлүк ар дайымчы. Ошо жерге жээк дагы аман эсен болгула. Ошо тойго келген сиздерге да рахмат, баардык жакшылыктарыбызды тең бөлүшүп атасыздар. Ошо баарыбызга иштерибизде ийгилик, үй бүлөбүздө тынчтык. Анан ушундай ашканыбыз сый болуп эле, жакшылыктын үстүндө жүрөлүк. Эки бала бактылуу болсун, Айылта менен Бексултан. Бексултан менен кечээ тааныштым мен, аябай мындай уялчаак, уяң бала экен. Анан ошо, самое главное, балдарыбыз бактылуу болсун. Кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун, таттуу кудалардан бололук, чай ичишкен кудалардан бололук. Ошол бүгүн куш келипсиздер дагы бир жолу, ошондой. Баракелде, айтканыңыздар келсин, бар болуңуздар. Келиңиз, кудагай, микрофон сизге сунайын. Келин куттуу болсун дейли, бар болуңуз. Мен аябай кубанычтамын. Бүгүн ушундай жерден жакшынакай үй бүлө алып атканыма аябай кубанычтамын, толкунданып турам. Ушул силерге дагы терең ыраазымын. Мен ойлойм, ушу Аэлита кызыбыз, келиним тарбиялуу, жакшы кыз, келин болуп берет мага депчи. Ошо көч кандай болсо, аягы ошондой болот дейт. Мен, буюрса, мен биринчи алган бүлөм дагы аябай жакшы, куда кудагыйым жакшы дегендей, ошолордой болуп эле жакшы болуп кетет деп ойлойм. Кудай кааласа, ушу балдарым бактылуу болот деп ойлойм. Ушул алыс жакта жүргөн ушу балдарыма бакыт таалай каалайм, өмүрлөрү узун болсун, ырыскылары кең болсун. Аллахым өзүнүн аманатын алсын, дайыма ошону тилеймин, Аллах аманатын алсын балдарымы депчи. Дайыма тынч болуп, ошол тапкандарына береке берсин. Анан сиздерге дагы, бизге дагы күйүмдүү, мээримдүү, жакшы үй бүлөлөрдөн болсун, көп бала чакалуу болсун, очар бачар болсун, ордолуу шаар болсун. Силерге дагы терең ыраазымын. Мен жакшы жерден бүлө алып атам, ошого дагы аябай сүйүнүп, кубанып отурам ошол. Кошумча мындай кылайлы эми, аксакал бар экен, ушуну ошо абама тапшырам да. Ким каршы болуп, колхозу жок, таятасы бар, ошол аксакал кармалып алсын эми болсо да. Азыр тайта келиңиз, тайтап келип коюңузчу менин жаныбызга. Аэлитаны мына кичинекейинен баккан ушул тайтабызга бир кол чабуулар болсун. Тайтам да бир эки ооз сөз, жакшы бир каалоо тилегин айтып өтсүн. Куда албетте калыңсыз кыз болсо да, каадасыз кыз болбойт дейт. Мына кудабыз да өз каадасын кылганы турат. Ага чейин тайтам, бир эки ооз сөз, жакшы бир каалоо тилек сиз. Сөз ошончо жакшы болсун, балдарым, неберелерим барган жеринен бак айтсын. Кызыма, кызга рахмат, ушинтип уюштуруп, кудаларын тосуп атканына. Нурбектин бар жогун билгизбей, өмүрлүү болсун, кыздарыңдын жолу болуп, дайым түз жолдо болуп, куда кудагыйларды сыйлаган бүлөлүү жакшы жаштардан болсун. Каалоо тилегибиз аманчылык, ошол Америкадан жакшы келишсин, өмүрлүү болушун. Тилегим дайым ошо, неберем турмушка чыгып атат, мен да жетине албай турам, ошо жакшылык болсун. Баракелде, тайта келиңиз. Кудабыз кыргыздын салты менен, кыргыздын наркы менен бир союшу, бир калыңын берип атат мынакей. Кол чабуулар болсун, эки куда түбөлүк куда кудагыйлардан болуңуздар. Төшкө төштү кагыштырып, о! Баракелде. Бар болуңуз. Бияк кудабыз менен да бир төшкө төштү кагыштырып, кудалыгыбыз 1000 жылдык болсун деп. Баракелде. О! Кудалар төшкө төштү кагыштырып жыргап атса, кудагыйлар не турат дейм да. Түбөлүк кудаң болоюн, колуңду берчи, кудалар. Ай бале, баракелде. Эки кудагый. Жылдыз эжекем. Рахмат, маэстро. Демек, кудагыйыңызды эркелетип коюңузчу. Кудагый, балдарыбыз бактылуу болсун деп. Шашпай туруңуз, микрофонду берем азыр мына. Жок, антип коркутпаңыз мындай. Кудагый деп. Кудагый. О, О. Балдарыбыз бактылуу болсун. Экөөбүздүн балдарыбыз бактылуу болсун. Бексултан менен Аэлита. Сөзсүз түрдө бактылуу болушат. Эме, балдардын бактылуу болушун каалайбыз да, Жылдыз эжекем, э? Конечно. Ооба. Экөөңүздөр жөн жүрүңүздөр. Рахмат. Сындашкан эмес, сыйлашкан, чырдашкан эмес, жыргашкан, ылайдай чапташкан куда кудагыйлардан болуңуздар дейли. Анан кудагыйыбыздын да бу жерде алып келген майда чүйдө белек бекчектери, себеттери бар экен. Мына, кудагый, өзүңүз тапшырып коесузбу? Келиңиз, э? Эмир мырзаны чакырып коюңуздарчы, Эмир келе кой. Эмирди ким таап келсе, приз.